Кыргыз элим, ушул биз Москвада чогулуп атканыбыз, биз баткендик деп айтсак уят болот, кыргыздар чогулдук. Бул жерде чогулганыбыздын бирден бир себеби, кечээ жаңы шайланган премьер министр балким калп айттыбы, чын айттыбы, каналдын башы тажиктарга өтүп кетти деп ушактын башын кыйыштырды. Бул сөз ал жерде айтыла турган сөз эмес же көчөдөгү киши эмес эле ал. Биз талап кылабыз, ал жер өткөн болсо, кайтарып койсун. Бул жаңы бийлик ошол жерге биз кыргыздын жерин, элин сактайбыз деп шайланган. Шайлангандан кийин элдин үмүтүн актасын. Бизден талап, ал жер кыргыздыкы болуп келген, мындан ары дагы кыргыздыкы болсун.